Uçur Maselesi programmasının gezekteki çıkarılışı menen studiyada Kanıkey Bozgunova, salamatsız bam. Bugünkü berüüzde dağı akırkı mezgildeki ötü orçunduğu maselelerden birin talkulaylı deyip atabız. Takta aytkanda özüñizder bilgende bayılkı oku jılının ayaktarına az gana uakıt kaldı. Bu uçurda miñdeген bütürüüçülör jana ошол эле uçurda ата-энелер кесип тандоо деген маселенин тегерегинде баш оорутушат. Мындай учурда көпчүлүгү айрым бөлүгү бүтүрүүчүлөрдөн өзүнүн кандай кесипке ээ болорун, кайсы багытта билим аларын алдын ала чечип камданып алышкан болот. Кээ бирлери жогорку билим албай деле койсом болот, мектепти бүтүп чет өлкөгө чыгып иштеп келем деген ойдо болот. Ал үчүнчүлөр болсо кандай кесипти тандайм, азыркы учурда кандай кесиптер маанилүү деген суроонун тегерегинде ой жүгүртүп турган кези. Бүгүнкү берүүбүздө мына ушул бүгүнкү күндө кандай кесиптер эмгек рыногунда талап кылынып атат, кандай кесиптер престиждүү, кесип тандоодо кандай кемчиликтер бар жана эмнелерге көңүл буруш керек деген суроолордун тегерегинде талкуу жүргүзмөкчүбүз. Ал үчүн биздин студиябызга Билим берүү жана илим министрлигинин тарбия иштери боюнча сектордун жетектөөчү адиси Индира Токонова, ошондой эле ушул эле министрликтин башталгыч кесиптик билим берүү башкармалыгынын жетектөөчү адиси Нурия Жусупбекова, эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин иш менен камсыздоого көмөктөшүү бөлүмүнүн башкы адиси Гүлзада Акунова жана президентке караштуу мамлекеттик башкаруу академиясынын бүтүрүүчүлөр ассоциациясынын төрагасы Тилек Үркүнчеев. Саламатсыздарбы, студиябызга кош келдиңиздер. Алгач ыраазычылык билдирем убактыңыздарды бөлүп макул болгондугуңуздар үчүн берүүгө катышууга. Алгач биз талкууга өтөрдөн мурда ушул кесип тандоого багытталган атайын ролик бар эле, ошону көрүп алсак, андан кийин суроолорго өтөлү. Кесиптик лицейге тапшыруу үчүн абитуриент интернет аркылуу абитуриент онлайн автоматташтырылган маалыматтык системасында 2020.edu.gov.kg сайтында каттоодон өтүшү керек. Анда кесиптик лицейди жана кесипти тандоого болот. Абитуриент бардык көрсөтүлгөн талааларды толтуруп, фамилиясын, атын, атасынын атын, туулган датасын, пинди, паспорттук маалыматтарды көрсөтүп, класты тандоо, учурдагы телефон номерин көрсөтүү, сүрөт жүктөө, логин жана сыр сөздү жазуу менен каттоодон өтүшү керек. Көңүл буруңуз. Сиз көрсөткөн e-mail, логин жана сыр сөз жеке кабинетке кирүү үчүн сиздин жеке учеттук маалыматтар болуп саналат. Жеке кабинетте өздүк маалыматтарды толтуруңуз. Билимиңиз жөнүндө жана инсандыгыңызды тастыктаган документтерди жүктөңүз. Ошондой эле жатаканага болгон муктаждыгыңызды көрсөтүңүз. Эгерде сиз жеңилдикке ээ болсоңуз, анда сиз аны көрсөтүп, окууга болгон атайын укуктарды же артыкчылыктарды тастыктаган документти тиркешиңиз керек. Андан кийин абитуриент бюджеттик же келишимдик негизде окууга бирден арыз берүүгө укуктуу. Абитуриенттерди бюджеттик да, контракттык негизде да окууга кабыл алуу үчүн конкурс негизги жалпы билим жөнүндө көөлүктүн 9 класс же орто билими жөнүндө аттестаттын 11 класс орточо баасынын суммасы боюнча кабыл алынат. Тизмеден аймакты, лицейди, окутуу формасын, адистикти жана акы төлөө формасын тандаңыз. Кабыл алууга сунушталгандан кийин биринчи тапшырган абитуриенттер 3 күндүн ичинде тандалган кесип боюнча кабыл алынат. Абитуриенттер документтерди окуу жай жайгашкан жерге барбастан тапшыра алышат. Көрсөтүлгөн документтердин түп нускаларын окуу жылынын башында кесиптик лицейге берүү зарыл. Талкуубузга өтөлү, алгач сөздү Индира айым сизден баштасак, негизи ушул кесип тандоого келгенде көптөр айтышат да, бул кесип тандоого баланы кичинекей кезинен баштап өзүнүн шыгына жана башка нерселерине карап багытташ керек деп. Айрымдар айтат, бүтүрүү баягы мектепти бүтүрүү убагына келгенде өзү тандаш керек, бала өзүнүн баягы тандоосуна коюшубуз керек депчи. Негизи эле министрлик бул багытта кандай иш алып барасыздар, мамлекеттик деңгээлде кандай көңүл бурулат бул маселеге? Саламатсыздарбы, саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр. Бул жерден эми айта турган нерсе, сиз айткандай эле ушундай түшүнүктөр бар. Ал боюнча кайталоонун кажети жок деп ойлойм. Азыркы кезде бул мектептеги
кесипке багыт берүү иштерин эрте баштоо бул актуалдуу маселе болуп эсептелинет. Себеби азыркы кезде биз рынок мамилелери шартында жашап жаткан учурда кесиптер дүйнөсүн бир нече өзгөрүүлөрү мурдага караганда ошондой эле кыймылдуу жаңы кесиптер пайда болуп атат. Мурдагы бир кесиптер жок болуп кетип атат. Мына ушул шартка жараша балдарды эрте даярдоо бул актуалдуу маселе болуп эсептелинет. Ошондуктан ушул рынктын катаал шартына көнүп иштеп кетип, эмгек рыногуна эртерек тартылып, ошол өзүнүн эмгегинен баар тауып, үй бүлөсүн багып, андан өздөрүнө кубаныч алып, ошондой эле мамлекетке да пайда келтирген инсанды, жол болсо кесип ээсин биз тарбиялап, өстүрүп, эмгек рыногуна даярдап чыгаруу үчүн бул иштерди мектептеги башталгыч класстан башташ керек. Алгач башталгыч класстарда баягы баланын керекпи же ошондой жүргүзүлөбү азыркы учурда? Азыркы кезде жүргүзүлүп, бул боюнча программалар бар. Эгерде кеңири токтолуп айта турган болсом, быйылкы жылы 2022 жылы 29 декабрда Кыргыз Билим берүү академиясынын окумуштуулар кеңешинин отурумунда бекитилип, бул Кыргыз Республикасынын жалпы билим берүү мектептерин тарбия иштеринин программасы иштелип чыкты. Мына ушул тарбия иштеринин программасында балдарга кесиптик эрте багыт берүү иштери, ошондой эле ата-энелерге да балдар менен кесипке багыт берүү иштерин, балдар менен кесипти кандай тандоо керек экени ушул маселелердин баары программада каралган. Ал боюнча бир нече класстык сааттар бул 6 класстан баштап 5-чи класстан баштап атайын класстык сааттар коюлган. Ал эми 6-чи класстын ата-энелеринен баштап бул ата-энелерге бир нече ушул кесипти тандоо боюнча багытталган иш-чаралар, класстык сааттар, ата-энелер чогулушу балдар менен бирге, мугалимдер менен бирге жана кесип ээлери менен бирге жогорку окуу жайлары, орто кесиптик жана кесиптик лицейлердин ээлери менен бирге, ошондой эле студенттер менен да бирге өтүлөт. Бул класстык сааттар кандай пландалган? Айына бир жолу же жылына? Негизинен кесипке багыт берүү иштери кийинки пландаштыруулар боюнча бул январь айынан башталат. Эгерде сиздер билсеңиздер, бул эфир башталганга чейин деле биз бир нече талкууларды өзүчө сүйлөшүүдө айтып атасыздар. Бизде кесиптике багыт берүү иштери болгон эмес. Мен ата-энемдин тандоосу менен эле кесипти тандагам, ал кесибимде иштебей калдым деген да пикирлер айтылды. Азыр болсо бул иш чараларды мындан бир 4-5 жыл мурда май айында башталчу бул кесипке багыт берүү иштери. Кай жака барып окуу керек, кайсы окуу жайга тапшыруу керек деген сыяктуу. Азыр болсо январь айларынан башталат. Атайын программанын негизинде 5-чи класстан 11-чи класстарга чейин сабактар киргизилет. Бул класстан тышкаркы иштердин эсебинен. Ошол сабактарда эмне жөнүндө айтылат? Мисалы, негизинен бул жерде кесипке багыт берүүнүн кесипке багыт берүүнүн максаттары, милдеттери боюнча ата-энелер менен иштешип, анан балдардын эң биринчиден биз деген менен көпчүлүк учурларда балдардын кайсы кесиптин ээси болуусун бул ата-энелер тандап коюшуп атат. Биз бир багыттуу ишти ата-энелер менен иштешебиз да, бул баланын кайсы кесипке жөндөмдүү экенин эрте аныктоо жана ошол эле учурда баланын да өзүн өзү таануусу. Мен эмнеге жөндөмдүүмүн? Мен келечекте кайсы кесиптин ээси боло алам? Андан ары иштеп кете аламбы? Ал кесип мага эмнени берет? Ал кесип менен мен кандай карьера түзө алам? Же болбосо кандай пайда келтирип өзүмө жана мамлекетиме кандайча иштеп кете алам деген түшүнүктөр эң алгач балада, ошондой эле баланын ата энесинде да пайда болуш керек. Ал эми мугалимдер болсо аларга түрткү берүүчүлөр болуп эсептелинет, багыт берүүчүлөр. Нурияйым, буга чейин ушу акыркы жылдарда дейличи, ушу башталгыч кесиптик билим берүүгө өзгөчө басым жасалып, ошого багыттап, сөзсүз эле жогорку билим алуунун зарылчылыгы жок. Эгерде мүмкүн болсо, мындай өзүңөргө ылайык кесип болсо, ошол кесиптик билим алгыла деген да чакырыктар болуп келет атат. Буга чейин өзүнчө агенттик эле министрликке кошулуп башкармалык болуп калыптыр. Сиздерде абал кандай, бул багытта кандай саясат жүрүп атат? Эмне өзгөрдү? Саламатсыздарбы? Жалпысынан айтып кетсем, кесиптик лицейлер, 100 кесиптик лицей бар. Анын ичинен
6 osu jaza atkaruu мамлекеттик кызматтын ичинде окуу жайлар бар. 6 бирөөсү болсо токмок индустриалдык педагогикалык окуу жайы. Кесиптик лицейлерге азыр быйыл 2022 жылы онлайн кабыл алуу болду эң биринчи. Биринчи жолу. Ошону биз 99% аткара алдык. Анткени биз жыл бою ошо кесипке багыт берүү боюнча иштерди алып бардык да. Ошол себептен баягы окуучулардын маалыматы болгон үчүн баягы ошо онлайн кабыл алуу 99% аткарылды деп ишенем да. Абитуриенттер онлайн тапшырууда бул 2027 GovKG деген порталыбыз бар. Ошол аркылуу кайсыл кесипке жана кайсыл кесипти тандаш керек ушактарына көрүп кайсыл окуу жайга тапшырыш керек көрө алат да. Ал жакта биздин кесиптик лицейлер боюнча айтып кетсем бизде именно ушу чөнтөктөрү жукаларга эме да бизде стипендия берилет, жатакана менен камсыз болот, тамак аш менен камсызданышат да. Ошол себептен кесиптик лицейлерге тапшыргыла деп тапшыргандар саны кандай жылдан жылга өсүп атат? Жылдан жылга жылдан жылга өсүп атат. Анткенден азыр эмгек рыногуна талабына ылайык азыр көбүнчө ушу кесиптик тармакта көп талап кылып атат да. Ошондуктан бизге көп тапшырышат, көп кайрылышат. Бул эмненин эсебинен өсүп атат деп айтсак болот? Кесиптик билим алууга кызыккандар. Айла жоктун иши болуп атабы, сиз айтканда баягы каражатка, социалдык абалына, мисалы үй бүлөнө, социалдык абалга деле эмес. Азыр карап көрсөк ташыргыктагы эле экономисттин же юристтин башына тиеди. Ошондуктан аларга жумуш жок. Ошо жумуш орундун аздыгынан, жоктугунан байланыштуу ушундай кошумча да кесип алып азыр иштеп аткандар көп да. Бизде например мисал айтсак английский мугалимдери бар, же болбосо экономисттер, юристтер бар, бирок келип бизде кошумча кесиптик билим алгандар бар. Башка кесип. Ооба, башка кесипти тандашып. Бул багытта социалдык камсыздоо министрлигине кандай милдеттер жүктөлгөн, анан эмне иштерди аткарып атасыздар? Ушул боюнча айтып берсеңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр, ата-энелер жана бүтүрүүчүлөр, окуучулар. Биздин Кыргыз Республикасынын эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги астында Кыргыз Республикасынын иш менен камсыз кылууга көмөктөшүү мыйзамы 2015 жылда кабыл алынган. Аталган мыйзамда эң негизги бул министрликтин алдында активдүү чаралардын бири болуп бул ошо жаштар маселеси да каралып келет. Ушул күнгө чейин мыйзамдын алкагында бул кесипке багыт берүү, кесипке даярдоо, кайра квалификациясын жогорулатуу жана кызматтарды алуу, маалыматтарды алуу эң негизги максаттардын бири болуп эсептелинет. Министрлик тараптан бул кесипке туура багыт берүү иши жылдан жылга бул активдүү чаралар менен иштелип ошо окуучуларды, бүтүрүүчүлөрдү туура кесипти тандоодо көптөгөн көмөктөрдү көргөзүп келебиз. Эң негизги чаралардын бири болуп бул жылына эки жолу бул ярмарка вакансиялардын ярмаркалары өткөрүлүп турат окуучуларга. Окуучулар ошол ярмаркага катышат. Бул ярмаркада иш берүүчүлөр да келет. Бир жылда 1200 иш берүүчүлөр катышса, ошо иш издеген жеке эле жаштар эмес, жумушсуз жарандардын баардыгы келип таанышып, ошо өздөрүнүн бир кесипте багыт алып кете албай калса, может быть, балким башка жаатында да бул кесип алмаштырууга мүмкүнчүлүктөр берилип келет. Ошондой эле
негизи ченемдик укуктук актыларга токтолуп кетсем, бул жекеле жалгыз мыйзамга такалып калбастан, бул мамлекеттик органдар тарабында дагы бирдик реестрлерде да каралган, ошо кесипке багыт берүү, кесипти туура тандоо, коллегаларым айтып кетти, ошо билим берүү жаатында жана биздин эмгек камсыздоо жана социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги тарабынан биргелешип иш алып баруу дагы иштер жүрүүдө. Мисалга айта кетсем, 2017 жылдан тарта биздин министрлик тараптан бул пилоттук иш жүргүзүлгөн. Бул пилотко 8 республика боюнча ошо 8 пилоттук шаар алынганда ошо туура кесип тандоо, кесипке багыт берүү иштерин жүргүзүү боюнча. Бул Бишкек шаары, Ош шаары, Жалал Абад шаары, Талас, Нарын, Өзген, Баткен. Ошол пилоттун жыйынтыгында азыркы тапта ошо жакшы жыйынтыктарды берди. Анткени себеби биз кесип тандоодо жеке эле баягы шаардык алкакта албастан аймактарда дагы жакшы иштерди алып барышыбыз керек. Анткени бул АТН'нин дагы көйгөйү эмес, бул келечекте биздин кыргыз элибиздин жаштардын дагы эң көйгөйлөрү мамлекетти алдыга жылдыруу максаты болуп эсептелинет да. Бул эмгек рыногуна интеграциялоо жаштарды. Эмгек рыногунда кайсы кесиптер азыр талап кылынат, кайсы кесипке барып ошо өзүнүн ордун таап кыргыз элге салым кошо турган кесиптердин тандап алысы каралган. Сиздер аймактарга ооба, конкреттүү түрдө ошол иштер жүргүзүлөт. Бул мисалы азыркы жаштардын талабы, мисалы баягы орусча айта кеткенде престиж болуп атпайбы, экономист же болбосо баягы башка өлкөгө барып иштеп көбүрөөк акча табам деген максатта мындай ойлору өзгөчө, башкачараак болуп кетет да. Мен ошо жаштарды, бүтүрүүчүлөрдү, 9-чу класстын аяктаган ошо окуучуларга дагы көп мындай сунуш бере кетмекмин. Мисалы эмгек рыногунда азыр мына электрощиреткич, мисалы чач тарач, компьютердик операторлор, бухгалтерский учет, ашпозчу, тигүүчү, менеджер негизи мындай эмгек рыногунда талап болуп турган ушул кесиптер да, дайыма ар дайым ошол талап болунуп келет. Тилекке каршы ошо жогоруда айтып кеттим, ошо жаштардын талабы кичине башкачараак болгондуктан ушул кесиптерди көп көңүл бурушпайт да, бирок кыргыз элде негизи эң керектүү кесиптердин бири болуп эсептелинет. Ошол түшүндүрүү иштерин, маалымат берүү иштерин сиздер кайсы жерде, ушу мектептерде барып? Мектептерде түшүндүрүү иштери ошо биздин эмгек социалдык камсыздоо миграция министрлигинин алдында иш менен камсыз кылууга көмөктөшүү бөлүмдөрү бар. Ошол ар кайсы аймактарда, региондордо, баардык жерде ошол адистер менен иштер жүргүзүлүп, түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, маалыматтар берилип, биздин ошо айтып кетпедимби, 17 жылдан бери ошо пилоттун жыйынтыгында азыр ошо кесипке багыт берүү жана кесипти туура тандоо боюнча ошо иштер жүрүп келе жатат. Бул бүгүнкү күнгө карата жумушсуз жарандардын санын айта аласызбы? Жумушсуз жарандардын саны азыр 99 миң болсо, анын ичинен 27 миңи ошо жаштар болуп эсептелинет. Эми кыргыз каттоодо тургандар. Биздин эми Кыргызстан жаш мамлекет болгондуктан баягы жаштар 14 жаштан 30 жашка чейин жаштар болуп эсептелинет. Бул калкыбыздын баардык санынын 25% ушу жаштар түзөт. Негизи буга чейин дагы ушул маселени биздин баягы максатыбыз дагы ошол, азыр мына бүтүрүүчүлөргө, ата-энелерге багыт берүү максатында да ушул маалымат берүү. Анан буга чейин дагы баягы массалык маалымат каражаты катары ушул теманы жыл сайын ушул убактарда көтөрүп айтып турабыз. Анан буга чейин ошо сөз болгондо дайыма айтышат да, мына жумушсуздар дээрлик 100 миңдин тегерек, бул каттоодо турганы деп атабыз да.
Андан дагы көп болушу мүмкүн. Ушул жумушсуздуктун кесепети дагы багы кесип тандоодогу кемчиликтерден улам экени айтылып келет да. Кесип тандоодо эмне артыкчылык же эмне кемчиликтер бар Тилек мырза сиздин баамыңызда? Кесип тандоодо саламатсыздарбы? Эми негизинен билимге багытталып атат да бүгүнкү иш-чарабызчы. Баягы негизги билимди, билимди билим бул мамлекет үчүн эң маанилүү тармак. Эң маанилүү болуп ошого көңүл бура турган тармак да. Себеби мына туура айтып кетти мен кошулам. То есть жумушчулардын көбү ошо күчүндө барларынын көбү ошо жаштар. Жаштар болуп атат, бирок жаштар бүгүнкү күндө жумушу жок, коло турат. Бул эмне себептен? Бул жерге эми көп көйгөйлөр бар. Бирок мен жаңы эле ошо сизге айтып коеюн дедим эле. Ошонун маанилүүлүгү эмне? Билимди биринчи орунга коюш керек дегеним да, анткени бүгүнкү күндө билим менен жасалма интеллект дейт, ошонун күрөшү болуп атат. Анан эгер биз мисалы илимий жогорку билимдеги багыттарга умтулбасак, анда ошол жана жасалма интеллект бизди да жеп коет да. Ошон үчүн ошондуктан жаштарга дагы мындай багыт берип, мисалы Түркияны айтып коеюн, Түркияда байрактар деп чыкпадыбы? Ошо байрактарды ошол ойлоп тапкандар чет өлкөдөн барып окуп келип, ошо атайын ошо учкуч инженерия багытында атайын үйрөнүп келип, анан ушул жерден келип, анан өлкөсүндө ойлоп таап чыгып атпайбы? Бул кандай жетишкендикке багытталып атат да. Ошондуктан илимий жогорку билим бул эң маанилүү деп айтып койгонум, бирок ошону менен бирге жана кесиптик билим берүү жөнүндө сөз кылып атпайсызбы? Мигрант деген кыргыз үчүн жаман эле угулат экен. Мигрант, мигрант деп жакында эле биз тегерек стол өткөздүк. Жогорку кеңештин депутаттары ушул Алай Зимович Карашев да катышып кетти, өзүнүн сунуштарын берип кетишти. Ошол жерде дагы ушуга окшогон тегерек столу болду. Бул мисалы мамлекеттик кызматка адистерди даярдоо маселесин көтөрүп, ушул жерден мисалы кандай көйгөйлөр болот, кандай багыттарды изилдешибиз керек экен. Ошо биз мамлекеттик башкаруу академиясынын студенттери менен биргеликте илимий изилдөө кылып, сурамжылоо кылып социалдык. Ошо жумуш берүүчүлөр, мамлекеттик кызматтагылар, мамлекеттик мекемелер, анан окуп аткан балдар менен иштеп аткандар менен дагы алып, сурамжылоо алып, ошонун жыйынтыктарын ошол жактан жарыя кылдык. Анан эмне жыйынтык чыкты? Жыйынтыгы боюнча ошол даярдалып аткан адистер туура келбейт экен жумуш берүүчүлөргө бүгүнкү күндө. Бул мамлекеттик кызматтагы көрүнүш болуп калды көбүнчө. Мамлекеттик мекемелер бул, мектептер, жогорку окуу жайлар. Бирок ошону менен бирге жанагы эл аралык уюмдар бар эмеспи? Талапка жооп бербейт дегенде сиз билимдин сапаты жөнүндө кеп кылып атасызбы, же эмгек рыногу талап кылбаган кесиптерди даярдап атабыз? Мисалы бул жерден ошо билим жагындагы анан керектүүчү ыкмалар. Мисалы университетте эгерки кайсы бир сабактар кереги деле жок, анан азыр мисалы мамлекеттик кызматта болобу? Мамлекеттик кызматка кайсы багыттар керек, кайсы жактарын үйрөнүп алыш керек? Мисалы мен өзүм деле мугалиммин, студенттер сүйлөгөндү билбейт, өзүн алпарганды билбейт. Эмне үчүн жумуш боюнча жаштар калып калып атат? Андан улуулар жумушун көбүрөөк табып алып атат, анткени бул жерден тажрыйба бар. Жаш болгондо эчтекени көрсөтө албайсың да, жумушту көрсөтө албайсың, а тажрыйбаң болсо көбүрөөк баягы эмең болот да. Вот мен жанагы айтып аткан себебим бул сурамжылоо кылдык, илимий изилдөөдөн чыгып атат бул нерсе. Андан тышкары мисалы Бириккен улуттар уюму, алардын дагы жыйынтыктары бар экен, илимий изилдөө кылышыптыр, ошол жерден дагы көрсөтүп атат. Балдар, ошо жаштар да айтып атат да, жаштар да көбүнчө ошо окуп аткандар, окууга барып аткандар, андан ары жумушка орношуп аткандар. Ошолордун мамлекет буга эң маанилүү маани бериш керек дегенди көрсөтүп атат да. Анан себеби булар өзүлөрү калып калып, өзү менен өзү. Себеби миграция бар бизде, канча бала калып калып атат, анан кеңеш бере тургандар аз. Андан башка ошо толугу менен иш жүрбөй атат дегени да, мамлекеттик органдар иштеп атат жакшы эле, бирок ошого ошону менен бирге көйгөйлөрүн да көрсөтүп берип атат да, ошол жерден айтып берип атат. Мисалы университеттер туура эмес багытта даярдап атат, бул ачык эле сөз. Муну университетте студенттер дагы өзүлөрү айтып атат, бизди туура эмес багытта атат депчи. Мисалы жана айтпадымбы, сүйлөгөндү билбейт, өзүнүн кайсы бир сунушун презентациялап ошону даярдай албайт. Себеби эмне? Бүгүнкү күндө жогорку окуу жайда кандай жагдай болуп атканын билип атабыз, түшүнүп турабыз. Ошондуктан
Bu göygöyler oşolorga mani ba bir mani beş kerek degen de. Ошондо биз мен суроо берип атам да, биз кесип тандоодо кемчилик. Кесип тандоодо кемчилигибиз эмне? Бизде азыр мисалы бүтүрүүчүлөр, биз айтып атпайбызбы, көптөр туура эмес кесип тандап алат, көптөр ошол эле сиз айтып аткан изилдөөлөрдө белгилүү экен, көпчүлүк пайыз чоңдордун кеңешине, ошол эле ата-энесинин, мугалимдин же жана башка бир аты чыккан адамдарга таасирленип ошол кесипти тандап алган учурлар көп экен да. Бүтүрүүчүлөр өзүнүн мындай өзүнүн эрки менен тандаган кесиптер аз. Эмне кемчилик бар ошол кесип тандоодо? Анан жыйынтыгында келип жумушсуздук маселеси чыгып атат деген нерсени айтып атам да. Ооба, бул жерде мамлекет сөзсүз түрдө аралаштырыш керек. Мамлекет саясат жүргүзүш керек деген да. Багыт бериш керек деген. Ооба, багыт бериш керек. Жана балдарды да карап багыт берген бир, экинчиден жумуш менен камсыздоо кандай кылынат? Мамлекеттин өзүнүн өнүгү стратегиясы бар, кайсы бир багыттарды алат да? Мисалы, энергетика тармагын алалы. Деп базарына багыт берип атат, э? Мисалы айыл чарба багыттарын айтып атат. Ошол тармактагы адистерди мисалы санап чыгыш керек да. Бу адистер бизге керек болот деп мамлекет өзү айтып туруш керек. Багыттап бул мамлекеттик саясат деген ошол да. Ошон менен бирге жанагы окутуп аткан окуу жайлар анан жумуш берүүчүлөрдүн ортосундагы байланыш жок. Бул экинчи, анан үчүнчү сиз айтып аткан жана бул ата-энелер айтат, актуалдуу бул экен деп. Мен деле мисалы бирок мен өзүм тандагам, мен прокурор болом деп, мен абдан даярдан мектептен эле. Бирок ар кандай көбүнүкү ошол бүгүн азыр мына боо менен жумуш таап аласың сөзсүз түрдө деп ошол багыттап атпайбы? Бирок ошол менен бирге мамлекет бул жерден өзү көмөктөшүп туруш керек, өзүлөрү багыттап туруш керек. Маалымат аз, э? Кыскасын айтканда маалымат аз да айыл арасында. Маалыматтагы аз, туура айттыңыз. Бул жерде айылдарда көбүнчө айылдарда турушат да, мисалы бизде ошо жаштардын 70% айылдарда турат. Айылдардан келип чет өлкөлөргө кетип эметип аткан. Маалымат жетпей калып атат көбүнө. Түшүнүктүү. Индира айым, жогоруда сиз да айттыңыз, мына чындап азыр техника мүнөт санап өсүп атат, э, чынын айтканда дүйнөдө. Анан сиз айткандай, бүгүн бар кесиптер эртең жок болуп калышы мүмкүн. Бүгүн талап эмгек рыногу талап кылып аткан кесиптер эртең жок болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан сиздерде мындай чын эле ошо жеке сектор менен мисалы эмгек рыногунда кандай кесиптер талап кылынып атат, кайсы адистер таңкыс болуп атат деген маселелерди сиздер мындай анализ кыласыздарбы? 5-10 жылга алдын ала мисалы анализ барбы дегендей. Кесиптерге анализ кылуу боюнча азыркы кезде буга чейин эле маалым болгондой программисттерге аябагандай талап эмес, бул муктаждык көп болгон. Азыркы учурда программист болом дегендер да көп, программист болуу үчүн курстарга атайын төлөп окугандар да көп болуп атат. Анан негизинен кесиптик лицейлерге азыркы кезде тапшыргандардын саны өсүүдө. Сиз жана суроо берип өтпөдүңүзбү? Эмне дегенде бул эмгек рыногуна чыгуунун бирден бир жолу бул кесиптик лицейлерге тапшырып, тез эле кесипке ээ болуп, андан ары эмгек рыногуна кирип пайда табуу. Бул өтө тез арада болуп эсептелинет да. Азыркы учурда сиздер айткандай эле баягыдай юрист болом дегендердин саны аз, же болбосо экономист болом дегендердин саны аз. Азыркы кезде ошол кесиптик окуу жайларында эле тапшырышып ширетүүчү болгондор бар, электрик болгондор бар, чачтараш болгондор бар, тигүүчүлөр, ошондой эле ашпозчу сыяктуу жогорку билимдүү эки диплому бар адамдар да кээде ушул кесиптик окуу жайларга тапшырышып жанагы базар экономикасынын шартында күнүмдүк пайдасын таап өз үй бүлөсүн багып жашап жаткандар да бар. Ошондуктан бул кесиптик лицейлерге, кесиптик орто окуу жайларга маани берүүнүн бирден бир себеби да ушул болуп саналат. Жана жогоруда Тилек мырза айтпадыбы, биз эмгек рыногу талап кылган адистерди даярдай албай атабыз деген. Бул эмнеден улам болот? Эмгек рыногу талап кылган адистерди даярдай албаганда деген, мен бул маалымат жетишсиз деген сөзгө мен толук кошо албайм. Азыркы кезде маалымат аябай жакшы тарап аткан учур, кааласаң телефондон, телевизордонбу, буклеттер аркылуубу, мына ушул сыяктуу чыгарылыштар аркылуубу маалымат жеткиликтүү. Бирок маалымат
маалыматты жеткирүү бир, анын ишке ашырылышы анда кептин бардыгы. Ушул маалыматты алып эле туура кесип тандап алат адамдардын бардыгы, жол бой инсандардын бардыгы деп айта албайбыз. Анткени бул кесип тандоодо көп адамдар жаңылышат чынында. Мына ошондуктан баягы эме болбой жатат да. Ишин андан ары улантып алып кете албай жатат. Андан дагы орчундуу бир маселе бул иш менен камсыз кылуу толук кандуу жакшы жолго коюлган деп мен айта албайм. Анткенде көптөгөн адистер бул иш менен камсыз боло алышпайт. Окуу жайларды бүткөндөн кийин биринчи себеби, а экинчиден эмгек маянасы аз болгондуктан да алар башка мамлекеттерге эмгек мигранттары болуп кетүүгө да мажбур болушат. Анан азыркы кезде биз республикалык акыркы 3 жылда ошо республикалык жана мамлекеттер аралыкта ар кандай эл аралык уюмдардын кесипке багыт берүү иштери боюнча иштешип атабыз. Мисалы, Нарын областында жана Бишкек шаарында глобалдык өзгөрүүлөрдүн коомдук фонду бул атайын 5-11 класстар менен ушу кесиптик багыт берүү боюнча класстык сааттар менен иштешет. Андан сырткары түштүктө бул Ош областында Ош коомдук фонду да бул 8-нчи класстан 11-нчи класска чейинки окуучулар менен ушул өзүн өзү таануу жана кесипти тандоо иштери боюнча иштерди жүргүзүп атат. Андан сырткары бул Германиянын Жайзет долбоору менен да 5-нчи класстан 11-нчи класска чейин жанагы мен айткан ата энелер менен да балдар менен да кесипке багыт берүү иштери жүргүзүлүүдө. Былтыркы эгерде окуу жылын эле айта турган болсок, биз республикалык деңгээлде чоң бул кесиптер ярмаркасын өткөзгөнбүз. Мына ошондо баардык кесиптик окуу жайлар республика боюнча келишип өздөрүнүн кесибинин баалуулуктары анын кийинки өсүп өнүгүүсү азыркы шартта зарылдыгы жөнүндө айтып беришип ошол кесиптик ярмаркага мектеп окуучулары, бүтүрүүчүлөр кошо келип катышты. Бул бир гана республикалык деңгээлде Бишкекте гана өткөн жок, бул жер жерлерде ар бир жылы ушул иш чаралар салттуу түрдө өткөрүлүп келет. Кошумчаңыз барбы? Кечиресиз. Бир айында улай кетейин. Бул иш боюнча биз былтыр маданият министрлиги менен меморандум түзүлүп, билим берүү министрлиги менен 25 майда Эмен паркында чоң фестиваль өткөргөнбүз. Ушул кесипке багыт берүү боюнча чоң иш чара болуп өттү. Бул иш чараны биз 7 дубанын ичине ар бир областтын борборунда өткөрдүк. Быйыл болсо жыл мурун баягы май айында башталып келсе биз жыл бою ушу кесиптик багытты бергенге аракет кылып атабыз да. Быйыл болсо январдан баштадык. Быйыл болсо областтын борборунда эмес, азыр айыл жергесине бергенге аракет кылып атабыз. Сөздүн аягына чыгарасыз. Бул форумдун форумга биз бизнесмендерди, ишкерлерди, чоң ишкерлерди лектор катары чыгарып, алар өздөрүнүн кесиптерин кандай туура тандап, кандай ошол ийгиликке жеткенин айтып берип атышат да. Ошолорду көрүп окуучулар аябай кесип тандаган, туура тандаган жакшы турбайбы деп ойлонуп атышат да. Кечиресиз, мындай барбы? Мисалы, ошол кесиптик лицейлерде ар кандай кесиптерге окутуп атасыздар да, ошол учурда жана сөзүбүздүн башында айттык, кайра эле ошол маселе да. Мисалы, бүгүн бар кесиптер эртең жок болот да. Сиздер окутуп бүткүчөктү жок болуп калышы дагы мүмкүн болгон кесиптер бар да. Ошол мындай анализ барбы? Анализдер болуп турат. Быйыл бир 14 жакын жаңы кесиптер кирди. Бизде методикалык центр бар. Ошол жакта мисалга айтып кетсем, азыр электр ширетүүчү, газ өнөр жайы, бут кийим оңдоочу, жашылча жемиштерди өстүрүү боюнча жана системалык администраторлор жана веб сайттарды иштеп чыгуу боюнча жаңы адистиктер кирди да. Ошолор жылына жоюлуп кеткендер бар, жана лифтте жандап жүрчү кишилерди үйрөтүү, ушундайлар эски адистиктерди чыгарып, ушундай жаңы багыттагы эмгек рыногуна талабына ылайык адистерди киргизип турабыз. Жана сиз айтып атпайсызбы, окууну бүтүшөт мисалы бир адистик боюнчачы. Мен деле мисалы укук чагын бүтүргөм юридикалык багытта.
Анан бир 20% дагы эле балдар жумуш менен камсыз болду ошо багыт боюнчачы. Анан бүгүнкү күндө дагы жана айтып аткан көрсөткүчтөрчү, бул мен өзүм таянган жокмун. Булар мисалы улуттук статистикалык комитеттин жеме жыйынтыктарына, да маалыматына таянып атам. Анан жана бүткүл дүйнөлүк жана эмелер уюмдардын алкагында алып атам да. Анан ойлоңуздар, мамлекеттик кызматты мен деле ичинен көрдүм да. Баягы айтып бергендем да, ай мындай кылыш керек дегенден эмес, биз ошо кайсы жагына маани берсек, ошол сунуштар кабыл алынып калса деген ой менен айтып берип атам да, туура түшүнсөңүздөр. Анан бул жерден мен айтып бүтсөм, мисалы жана багыт кесиптер деп атпайсыңарбы? Мисалы кээрки кесиптерди 2 жыл окуш керек. Антип отурбай эле эмне 6 айлыктар бар, бүтүрө коюп сертификатын бере койсо кетет эле. Мисалы Россияга барып келип атышабы? Россияга барып келип аткандан кийин булар көбү кесиптик жумушту тандаган жок да. Мисалы сварщик жана сантехник ушундай тармактагы адистикти алып алса, барганда биринчиден айлыгы да көбүрөөк болот. Экинчиден алар аяктан өздөштүрөт. Бир, экинчиден Кыргызстанга келет да. Кыргызстандан келип анан бир ишканаларды ачышат. Жактан тажрыйба алат да өздөштүрүп. Бул биринчи жагы. Анан жанагы айтып атканым чын эле бул көйгөй университеттеги даярдалып аткан балдар эми ачык эле көрүнүп турбайбы? Студенттер даярдалып атканда ошо тияка жумуш менен жумуш берүүчүлөргө ылайыктуу келбей атат. Университет жанагы Борбор Азиядагы университет бар эмеспи? Ошонун студенттер мындай дейт. Мисалы, мен экологияны бүттүм дейт. Бүттүм, мен кайка иштей алам дейт. Мамлекеттик орган бар дейт. Эл аралык уюмдар бар дейт. Вот, анан кийин жана кумтор ушуларга окшогон ишканалар бар. Мен эмне кылам дейт. Мамлекеттик органдардын айлыгы аз. Эл аралык уюмдарга тааныш керек экен дейт. Берки компанияларда бул айлыктар аз экен, бир жылда, эки жылда стажировка өткөзүп койуптур, анан кийин аны чыдабайт да. Ошон үчүн жаштардын көбү кете баштады. Да, бул чоң көйгөй да бул. Коллегам, мен суроо берейин дегем, жана жооп ала албай атам да ошол суроого. Мисалы, бизде ушундай анализ жүргүзөбү? 5 жылдан кийин, 10 жылдан кийин кандай кесиптер талап кылынат? Биз азыр кимдерди даярдашыбыз керек? Мисалы, жогорку билим алыш үчүн эле кеминде 5 жыл окуш керек болуп атпайбы? Анан 5 жыл алып бүткөндөн кийин ал кесиптин мындай мааниси жок болуп калса эмне болот деген анализ жүргүзүлөбү бизде? Коллегамды толуктап кетким келет. Бүгүнкү күндүн негизи жаштардын жумушка орноштуруу эң көйгөйлүү маселе болуп, бул иш берүүчүлөрдө ваканттык орундар болсо, жаштардын тажрыйбасынын жоктугу болуп келет да. Тажрыйбасынын аздыгы, мисалы эле ар бир кесип ардактуу дегенде, ошо бир кесиптин бүтүрүүчү болуп ошо иш берүүчүлөргө барса, иш берүүчүлөрдүн талаптары башкача болот да. Баягы кандай резюме, баягы окутуучунун эмесин карап туруп ошо барганда тажрыйбаны карашат да, тажрыйба карашат. Ошо көбүнчөсү ошол маселе. Анан мисалы бизде вот кесипке багыт берүү деген жатында биз ошо пилотту айтпадымбы, ошонун жыйынтыгында азыр бардык республикада ошо жайылтылып коллегаларыма да кошулуп кетем, ошо мектеп убагында эле ошо туура багыт берип туура тандоо иштери жүргүзүлүүдө да. Бизде мисалы ошо кесип тандоо багыты боюнча ошо борборлор ачылып, мектеп окуучуларын чакырып, ошо алардын жөндөмдүүлүгүнө тесттер иштелип чыккан. Өзлөрүнө ошо түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, ошо кайсы кесипти туура тандаса ошол кесип менен келечегин куруу тууралуу маектер. Бизге бөлүнгөн убакыт өтө аз калып бара жатат. Кыскача жыйынтыктоочу суроо берейин. Азыр бүтүрүүчүлөр эмнеге көңүл буруш керек? Анан кайсы кесиптер бүгүнкү күндө престиждүү болуп атат деп айтсак болот? Анан мындан кийин дагы дайыма талап кылына турган кесиптер негизи бүтүрүүчүлөр эмнеге көңүл буруш керек? Бүтүрүүчүлөр эң биринчиден өздөрүн түшүнүш керек. Мен кайсы кесипке, менин ошо кандай кесипке жөндөмүм бар деген билип, андан кийин туура кесипти тандаш керек. Азыркы кезде мен бир нече жолу эле айттым болуш керек, бул программа эмес, ошондой эле IT ушул тармактарга кызыккандар көп. Анын ичинен биз азыркы кезде жакшы бир иштерди жүргүзүп атабыз. Бул мугалимдик кесипке да бүтүрүүчүлөрдү тартуу боюнча, мугалимдердин статусун көтөрүү боюнча да бир нече иш чаралар жүргүзүлүп атат. Андан кийин бул жерде кыскача Нурия, убактыбыз өтө аз калды, кыскача жыйынтыктоочу сөз. Бүтүрүүчүлөр эң биринчиден өздөрүнүн каалоосу менен тандаш керек.
эмнеге жөндөмдү мендер айтканды ии кайсы жумушту алып кете алат. Адамдын өзүнүн каалоосу болуш керек да. Ошого өзүнүн каалоосу менен тандаш керек. Көз жетиш керек э ошо иште окуган күндө алып кете алам. Алып кете аламбы деп. Бул негизи жумушсуздукту жоюу, негизи көйгөйлүү маселелер деп жантан бери айтып өтпөдүкпү? Жаштарга ошо иш берүүчүлөр менен жаштарды стажировкасын өркүндөтсөк, туура кесипти тандоону багытын жакшы түшүндүрүү иштерин жүргүзсөк, жер-жерлерде, аймактарда бардык ошо биздин билим берүү жаатындагы, эмгек жана социалдык камсыздоо жаатындагы негизи ата-энелер менен, мугалимдер менен жана иш берүүчүлөр менен дагы тыгыз эң мындай İş алып барыш керек да. Комплекс жүргүзүш керек. Ошол эле учурда жеке сектор менен дагы. Мен мамлекетте көбүрөөк көңүл бурса экен деп ойлойм. Ушул тармакка анткени балдарга азыр көңүл бурбай койсок, алар дагы тарынып кетип калат деген эми жөнөкөй сөз менен. Багыттап койсок, мисалы аларды чечим кабыл алуучу жумуштар болот го, аралаштырып. Мисалы башка өлкөлөрдө дуалдык система иштеп келет па? Мисалы ошо кесиптик билим берүү тармагында да колдонуп азыр ошону иштеп келебиз дейт. Ошондо мисалы эски улуулар менен аралашып, кээрки жактан мындай мүмкүнчүлүк берип, чечим кабыл алып, баягы аралашып турса, мисалы окуу дагы, иш жагы, практика жагындагы бириктирип, ошо жана орустар айткандай, улуулун тажрыйбасын берип, деп ошо кызыктырса, анан мамлекет ошол жагын бул биринчи жанагы баарлашуусу болуп атат, туура багыт. Анткени мындай да, мисалы Германияда пенсияга 65 жашында чыкса, мисалы 60 жашында эле бир баланы окуу жайга дайындайт. Ошол окуу жайга ал бала барып келет күндүз түшкө чейин. Түштөн кийин жумушуна барат дагы жана ошо бир кишиге байлап берет 65'те кете турган. Тиги жумуштан бошогондон кийин эле тиги киши андан ары улап кетет. Ошол жанагы бизде мамлекетте болуп аягына чыкпай аткан иштер аягына чыгат. Түшүнүктүү. Комплекстүү бүгүнкү программабыздын жыйынтыгында буга чейин айтылып жаткан пикирлерге таянып, баягы комплекстүү иш жүрбөй атат, мамлекеттик саясат, мындай анализ жок, алдын ала багыт, ошол жеке сектор менен дагы биргеликте иш болбой, жетишсиз болуп аткандыгын айта кетишибиз керек. Урматтуу меймандар, ыраазычылык билдирем дагы бир жолу убактыңыздарды бөлгөндүгүңүздөр үчүн. Бул маселе бүгүнкү программа менен бүтпөйт, дагы көтөрө турган маселе. Урматтуу теле көрүүчү, сиз учур маселеси программасын көрдүңүз. Ушу менен программабызды жыйынтыктай эле. Саламатта туруңуз.